Самара Каримова кайсыл жигиттен качып жүрөт? Акыркы учурда социалдык тармактарда Самара Каримова тууралуу ушактар күчөп кетти. Алардын сөздөрү боюнча, ырчы айымдын артынан бир жаш жигит чуркап жүрөт имиш. Анан Самаранын жанында дайыма күйөөсү жүргөн үчүн ал жигит анын жанына келе албай жатат. Балким, Самара ал жигиттен качып жүргөн окшойт. Бул ушак чынбы же калппы, аны эч ким билбейт. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Айзада Жамгырчиева жакында той деди. Ырчы билдирүүсү боюнча айтып берди. Ырчы, теле алып баруучу Айзада Жамгырчиева жакында той деп даярдык көрүп жатканын күйөрмандарына билдирген. Көпчүлүк Айзада айым бойдокчулук менен коштошуп жатабы деген суроолорун айтышкан. Күйөрмандардын соболуна жооп издеп, Айзада айымга байланыштык. «Тойго даярданып, бутум бутума тийбей чуркап жүрөм. Менин тоюм эмес, ата энемдин 60 жашын белгилейбиз. Ата энемдин юбилейин 17-декабрга белгиленген. Той Таласта болот», — дейт ал. Маалымат булагы: Супер kg.